Өткен ғылымның 80-жылдарында ғана жоспарланған Қамбарата-1 кесін құру долбору аяқтаса Қырғызстандағы ең кес болып қалады. Тоқтоғол кесінінің қуаттылығы жылына 4 миллиард киловатт сағат электроэнергиясын энергиясын салына тұрған кестің қуаттылығы 1860 мегаватт, тағырағы жыл сайын 5 миллиард киловатт сағат электроэнергиясын өндіріп тұрат. Долбору бойынша Тоқтоғол 215 метр босо, 2, метр деп бірден... Су суу сактагычында жети жарым миллиард куб суу сакталат топтолот ошол жети миллиард куб сууну иштетип кубаттуулукту алсақ болот Екінші маселеси ошол сууну токтогул суу сактагычында қармап қалсақ болады. ал үчүн біз сууну кармап калуу үчүн токтогул гэстин тос тосушубуз керек киреше булагын көбөйтүп сырттан сатып алууну азайтуу мақсатында энергетикалык кубаттуулук күчөтүлүп кошумча станциялар курулат бул тууралуу кезегинде министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров белгилеген мунун бары ички мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу менен жүзөгө ашырылат бир эле камбар ата бир миллион доллар керек болсо анын 20 миллион доллары даяр Бұл долбор аяғына шықса өлкө энергетикалык көз карандысыздыкка жетет будет старт для начала строительства камбаратинской гэс один жакынкы арада камбар ата бир гэсинин курулушу башталат ага жалпы жонунан төрт жүз токсон сегиз миллион доллар керек анын жыйырма миллион доллары даяр мунун баарын ишке ашырсак анда бул гэстердин жалпы кубаттуулугу миң мегаваттан ашат муну өндүрүлгөн электр энергиясынын көлөмүнө которсок анда үч бүтүн ондон беш төрт миллиард киловатт болот азыркы тапта 30 кичи гэстерди жана шамал энергиясын иштеп чыгуучу станция куруу боюнча иш башталды бул энергетикалык эгемендүүлүккө жеткенибизди далилдейт гэс курулуп бүтсө жеке эле кыргызстан эмес коңшу өлкөлөрдүн дагы энергетикалык көз карандысыздыгына жол ачылат бул тууралуу мамлекеттер аралык сүйлөшүүлөр май айында болоору күтүлүүдө ушундай маловодия периоддорунда суу аз болду ушундай көйгөй болду деген маселеден чыгабыз аны биздин коңшуларыбыз да түшүнүп атат май айында бизде ушу коңшу өлкөлөрдүн баардык президенттери келип ушул жерде биздин президентибиз менен чогуу талкуулашып бир чечимге чыгат деген ишенимдебиз коңшу өлкөлөрүбүз кошулбаса биз өзүбүздүн күчүбүз менен ә, мен как министр энергетика катары как энергетик катары көзүм жетет өзүбүздүн күчүбүз менен да салып бүтүргөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар нарын дарыясынын жогорку жагына жалал абад облусунун аймагында боло турган курулушка биринчиден масштабдуу даярдык көрүлөт иштин башында жолдорду жана көпүрөлөрдү куруу мерчемделет андан кийин эксперттерден турган топ жер астындагы иштерди белгилешет анткени платинаны куруу заманбап жабдууларды колдонуу аркылуу кылдаттык менен эсептөөнү талап кылат гэсте иштеген аябай мындай жумушчулар жана инженерлер көп өзгөчө кара көлдө аларды эгер гэс курулса баардыгы мына талаада жүргөндөр баардыгы чогулуп келет камбар ата гэси бул биздин локомотив болот илгерки убакыта токтогул гэси локомотив болсо азыр камбар ата болот бул гэсти кургандан кийин башка гэстер өзүнчө эле аркасынан ээрчип курула баштайт да инвесторлор өздөрү эле келе баштайт ушул тапта бул боюнча тактоо иштерин бир гана энергетиктер жүргүзүп жатат андан кийин процесске экономисттер жана финансисттер кошулат акыркы саясий чечим мамлекет башчыларынын деңгээлинде кабыл алынат Айжан Омолдошы Азамат қыдырт ұқты ой, 24